Maşallah. Medine şəhərindəki İslam tarixinin, Peyğəmbər sallallahu tarixinin, ömür bayanının çağıldırған maketler. Fil okuyası olğanında çağıldıran maket eken. Buna var Ashab-ül Fil, fil okuyası. Çok başka o değil mi? Bakavasa keyinki kelişime жақшылап түшүндүрүп берген аракет кылам иншалла. Азыр кечирээк келип калган экенбиз. Өзүбүз жалпы түшүнүк маалымат алдык. Ilgirki arattığınızlar giyen kimler ki? هذا ملابس مو قديم مرة ممكن 100 سنة عباية المدينة Bu жерде ошол şariat boyunca marhumdu жерге берүү көрүнүшү. Бул жер мына биринчи турган мына бул Айша энебиздин бөлмөсү экен. Мына жатаканасы, жата турган бөлмө. Бул зал сыяктуу ушундай экен. Терең түшүндүрүп берген кийинкисин иншалла айтып берем. Peygamber sallallahu koyulganı, kazılgandan keyin kabırga antip kazılganı ошолор тууралуу маалымат экен. İnşallah kийинкисинде мен жакшылап түшүндүрүп беренге аракет кылам. Бүгүнчө ушул болду иншалла. Бұл азыркы Пайгамбар саллаллаху мечитинин көрүнүшү. Ал Хандак деген согуш болгон. Ошо Хандакты кантип казышкан. Ушунчалык чоң чукур казышкан кафырларга каршы согушта. Moya? Jazakallah xayr. Жерге биринчи келгенге адамдарды отургузуп бир сыра бир маалымат берет. Китептер бар экен. Мединанын тарыхы, Пайгамбар саллаллаху өмүр баяны ушундай. Сырткада Кайсыны ачты? Бунун жазуусун алып коюптур бар эле. Бул жер Масжидил Миқат. Миқат мечити болгон экен, Масжид Шажара. Дарак мечити. Шам намазы болуп калды. Кудай кааласа кийинкисинде эртерээк келгенге аракет кылабыз.
Бұл Медина шаарында темир жол вокзалына жақын жерде жайгашкан. Келсеңиздер болот бул жерге. Аль-Харам Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям мечитинен 15 мүнөттүк жол.